Туугандар, ассалому алейкум! Кандайсыздар, амансыздарбы, сак саламатсыздарбы? Козу кочкор издегендер барбы? Козу кочкор экран астында турган мынау келишкен козу кочкор сатылат экен. Сиздер азыр так маалыматын билип алыңыздар. Дареги Чүй облусу, Кара Балта шаары тарапта, Новониколаевкада. Туугандар, мынау козу кочкорду мен азыр бирден көрсөтөм. Жаш козу кочкор издеп атсаңыздар, көрүп коюңуздар. Мына кулак 19-20 чыгат окшойт. Тумшукту мынау көрдүңүздөр, тумшук мына горбоносый. Жүн щетка. 20 кулагы, кулак 20 экен, туугандар, 20 экен. Мына козу кочкорду көрдүңүздөрбү? Арыкпы кочкор? Өтө эле арык эмес. Жакшы эле. Немерээк, силең турган. Буттары жоон экен, а бирок. Кечээ машинеге макамыраак байлап койгон окшойт, сал сал буттары ооруп калыптыр. Кайсы буту? Ончо эле эмес. Катуу ооруган эмеспи? Коркунуч жокпу? Аюуну ачык айтып койдуңуз, а? Тумшуктуу экен бирок кочкор. Өзүнүн ачып ичин көрсөтүп. Так, тиш жардыбы? Тиштерин тазалап, чөбүн ачып туруп көрсөт. Мына эми башталып калыптыр, а? Башталып пока. Канча айлык болот ошондо тагыраак, примерно? Бир 10 айлык бар го. 10 айлык. Бирок кочкор куйрук ушундай куйрук да. Бул менин вкусум го, мындай куйруктар. Мына. Вкус мындай денеге тартылып турат, зеркало тоголок. И разрез болсо, а? Азыр бул семири, бул арык куйрук таштаган мезгил экен да. Арык, өтө эле арык эмес да. Бул эми орто этиктен төмөнүрөөк да бир аз. Ошондо куйрук таштайт го, дене бошоп. Эми кочкор катып толгондо куйрук кетели. Бирок мунун куйругу өтө сонун куйрук да, мындайча айтканда. Семиргенде түт тартылып калат экен да. Көкүрөктүү кочкор экен. Узун. Узун. Мунун бою канча чыгат эми? Бою 82. 82. Анан ала арбандар келип эсептесе, 77, 78 чыгып калбайбы? Точно 82 чыгабы? Точно 82. Басып эсептегенде. Жаса басып жерге киргизип берейин десе, 80 чыгат, андан ылдый чыкпайт. Мына путтар кирип кетсе, ылдый. Козу кочкорду көрдүңүздөр. Ден соолугу ошо бут эле, а? Бут эле, ошо машинеге салганда катуураак байлап коюппуз да. Жүктөгөндөбү? Ооба. Созулуп калган ошондо же бир. Жип өтүп калган окшойт, по-моему. А то нормальный бирок. А так жеген, ичкен, арак өзү мындай биттен деле билинет. Козу кочкорду көрдүңүздөр, туугандар. Кулактарын көр. Козу кочкор кызыккандар болсо, чалып көрүңүздөр. Күзүндө, күзгө чейин карасаңыздар, өлө сор болуп калат да бул кочкор. Прям физически күчтүү болуп, 1,5 жаш болуп, мына койлорду дагы калтырбай тургандай кылып кууса керек. Мына эми өң светло рыжий да. Ооба. Сары цвет. Азыр күн бүркөө болгонуна азыр бир аз мына темный көрүнүшү мүмкүн. Күн тийсе, сапсары болуп калат. Мен көрдүм эми. Козу кочкор тумшук кулактары жайында. Анча мынча кочкордун кулагы мындай узун болбойт. Мына бош койчу, кулагын көрөлү мына. Кулагын азыр таштайт өзүчү мындай. Таштаганда көрүнөт азыр кулагы. Баягындай жалпак да, чоң мындай эмес дагычы. Ничке узун эмес. Мындай. Мына кулак таштады, а, көрдүңүздөр. Тумшуктар бар экен. Күзүндө ушу кочкорду уруктуга коюңуздар, азыр алып коюңуздар. Каражат жетсе. Бирок буту жоон экен, ачыгын айтканда мына. Бирок буту жоон кочкор экен. Бир эле буту бирок аксап аткан буту дагы, оно ошо буту. Алдыңкыбы? Ошо сал катуураак байланып калган да алдыңкысы. Аксап деле ондой эле аксап калган жери жок кичине. Ha, бир аз эле экен, туугандар. Сиздер көрдүңүздөр. Эми акчасын айтың, эми муну канчага бересиз? Алтынчы күнү алып келе, катуураак байлап коюптум да, алысыраак жерден алып келдим эле. Акчасын жакын эле айтайынбы? 35 000 эле. 35 000 сом. Так, туугандар, кочкор көрдүңүздөр. Кочкор түбү каяк экен өзү, түбү? Түбү Кара Балта. Түбү Кара Балта. Түбү Кара Балта. Түбү Кара Балта, туугандар. Кочкорду көрдүңүздөр, колдон чыгарбаңыздар. Мына ушу кочкорду уруктукка коюңуздар, туугандар. Кооз кочкор сатыкка коюлду, көрсөтүп бердик. Дарегин дагы бир ирет кайталайбыз. Чүй облусу, Жайыл району, Кара Балта шаарына жакынкы Новониколаевка айылы, туугандар. Доставка? Доставка эми. Бар да, көп эле жактарга, Кара Балтадан. Бул жерден почти любой жака кетет го. Трасса го бул жер. Трасса. Каяктан машина болсо, салып беребиз. Ош жактарга, нарак биракка кеткен машинелерден салып Бул беребиз. Талас, Жалал Абад, Ошко өтө машина көп кетет, а? Ушул жерден өтөт да машина. Баткен, туугандар, алып калсаңыздар, эми Жамат болбогон. көп негизи Лейлекке ташыган машиналар да көп. Аны бир эле адамды тапсаңыздар, группасын айтып өзү сүйлөшүп берет. А берки Нарын Марынга деле Сокулуктан көп каттайт, а? Нарынга эми Нарын көлгө. апарыш керек болот. Мал базар эле болот. Сокулукка воскресенье күнү болот, э? Воскресенье күнү гана болот, туугандар, Сокулук мал базардан кетет. Өзүңүздөр сүйлөшүңүздөр, баарлашыңыздар. Көңүлгө жаккан болсо, хотя задаток берип сүйлөшүп, колдон чыгарбаңыздар.